Мен Нұрқұлы Серке Абутович 1968 жылы туылғанмын. Құлыйва Динарамен 2002 жылы баш қошып, азырақ жашап, балалы болбой, ортамызда балалы жоқ. Құлыйва Динара 2014 жылы қарыздарын, компаниядан қарыздарын төлеп, сотқа арыз жазған. Біз балалы болбағандықтан ажыраштық, жауапкер екеуміздің ортамызда талаш-тартыс еш нәрсе жоқ деп ЗАГСтан қыртырып кеткен. Қарыздарын толық төлеп берген. Себебі 2014 жылы. 2014 жылы төлеп беріп, ЗАГСын, неке ЗАГСын қыртырып, өзі арыз жазып қыртырып кеткен. 2015-2016 жылы Құлыйва Динара адвокат Нұрғазиевмен жалдап, үйдің қорғонын бұзып кірішіп, үйдің документі жоқ, үйдің сүрөкке тартып алып, 2015 жылы Шаадық соттың Бақыт Сатылғановқа подделка документті көргізіп, 1 миллион 770 мың ақша өндіріп алған. Емнені негізінде десем, мұны оценканы көргізеді. Оценканы ашсақ, бұл оценка Бляшева НУИ центр железнодорожный адрес ЖД вокзал деп тұрады. ЖД вокзалдағы Бляшева НУИ-ның бүт документін тақтап, Бақыт Сатылғановтан 1 миллион 700 мың ақша өндіріп алады. Бұл документ башқа біреуінің документі, Бляшеваның документі. Бұл жерде Тұрақұлов Шавкатбек қолы тұрады. Тұрақұлов Шавкатбек шул мезгілде начальник оценщик. Шул мезгілде Москвада жұмыштап жүрген менің қолым емес деп бұл отказ беріп отыр. Азырқы кезде кеше жақында мені шақырып астан тұрып 560 мың индексация деп процент ақша жазыртып алды. Дағы бір айтып қойын нәрсенім, Құлыйва Динара үй 2 жолы аресте тұрған кезде кадастр бөлімінен Құлыйва Динара Турдиевна Нұрқұлы Серке Абутовичтен өшітіп тұрып, базадан өзіне жазыртып алыптыр, мыйзамсыз. Ушул мен қайрылым. Сіздерден жардам сұрағым, ушул Борбулов Байелден ата-енесі жоқ баланың мына екі этаж үйден 2 қабат үй салып беріп қойсам, ушулар подделка документпенен үйін тартып алышты азыркы күндө. Сіздерден сұранарым, ушул баланың құқығын қорғап беришиңиздерди сұранам. Өзүңүздөр ойлосоңуздар, мен қарғын, мен 56-ға шықтым. Ерте өліп кетсем, жаш бала 16-17-ге шығып шығады. Мұны бұлар ертеге көшеге қуу еді. Бізде бәрі қуу, еве, көшеде қалабы, бізде қызықтырбайды. Мен 7 жыл бұлар сотқы сүдіріп жүріп, мен іш қандай екен мен біліп біттім. Жаш баланы ертеге ата-енесі жоқ баланы қуып шықса, мен өліп кетем ертеге. 4 жыл жашайым, мен қарғын. Бала қайқырады. Болмаш болып қалады. Жаш балаға салып берген 2 қабатты үйдің документі бұл ушу подделка документ. Ушу менен маға 2 миллион ақша соттан өндіріп алып отады. Подделка документ менен. Эми мен ақы сөзімді қысқа қылайын. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич, Кыргыз Республикасынын соттун төрагасы Замирбек Курамаевич, Кыргыз Республикасы Коопсуздук комитетinin төрағасы Камчыбек Кыдыршаевич, Кыргыз Республикасының башкы прокурору Курманкул Сулушевка, Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңешинин спикери Шакиев Нурланбеке, урматтуу Жогорку Кеңешинин депутаттары Жеңиш Токторбаев, Мирлан Самойкожа, Нуржигит Кадырбеков, жана башка депутаттарга кайрыларым. Шундай бизде Жалал Абад шаарында жаш балага салып берген үйдү дагы бир кайталап коеюн. Оценка кылышып, башка бирөөнүн үйүн атына
Жидыбай Казалдын атына акча чыгартып алышкан. Бул документ башка бирөөнүн документи. Сиздерден өтүнүчүм. Азыркы кезде Кулуева Динара 2 жолу арестте, госрегистрде арестте турган кезде өзүнүн атына жазып алып. Мен балага барып документ бер деп сурасам, жок бул үй Кулуева Динараныкы дейт. Кадастр бөлүмү акысы жок. Соттон 2 жолу арестте турган мезгилде алар А, Ж, Б деп тамганы койгон акысы жок. Кулуева Динара Турдуевна дейт. 2007 жылы чыгып кеткен Кулуева Динара келип өзүнүн атына жаш баланын үйүн жаздырып алып атат. Мен кайрылам ушул урматтуу жогору жактагы биздин президентибиз Камчыбек Ташиевден сураларым ушуну нерсени иликтеп бериңиздер. Жалган документтер түзүшүп, келип, муну коркутуп туруп, бир 1,5 миллион деген бошону өндүрүп алып, бөлүп алышмак. Булар уюшкан мошенниктер да. Вот соттун чечими жок эле, тиги сот аткаруучу келип өзүнчө чечим беришке акысы жок да. Анан тиги документ фальшивый. Сыртында Көгарт адреси, а ичиндеги оценка железнодорожный вокзалдагы үйдө. Мындай жалган эле бир документ да. Муну уюшкан мошенниктер кыскасы. Муну ушинтип коркутуп акча өндүрүп алмак да. Ушул эле. Сол иштеди, муну аягы болсун мен көргөн жокмун. Өзү тамакты өзү кылып берип атам бизге. Аягы көргөн жокмун. Бул кишиде жаш бала болтат. Бул киши аял менен ажырашып өзү жазып арызын. Бул ал келинди чектеткен эмес, булган эмес, өзү ажырашкысы келип арыз жазып, кагазын калтырып кетип атат. Эми кеткенден кийин бул киши үй салып, жаш баланы багып атса, үйдү жасалма документ менен талашкан. Бул жерде бурмалоо өтө чоң болот. Мына Кыргызстанда мен дагы айтып келе турган нерсем ойлоп атат, бул мыйзамды ар жака андай болбойт. Азыр бизде өкмөт бар, депутаттар бар. Муну өтө кылдат карап чыгып, муну расценкасын балаган качанкы бир эме жерге, сай жерге, каралбаган жерге үй салганда үй бүткөндөн кийин эми талашуу болот. Мен ошо айта турганым, кылдаттык мен карап сотту. Мына мунун жаш баласы бар экенин эске алып келиндин бул үй салганга акчага жаты кетпегенин эске алып, кагаз жазып бергенин эске алып туруп, анан кийин чечим чыгарууңузду сураган. Бизде талаш маселе бар. Каралып аткан маселе. Ошондо бул кадастрда арестте турган жерден документтер келинчегиз. Кулуева Динара Башка кишиге комитетилип катталып калыптыр деп киши мага мындай бир маселе койгон да. Анан бул кишиге койгондо биз тиешелүү иш кагаздарын көтөрүп карадык. Баягы эмне болду деп, кандай болду деп. Ошол жерде эки мындай камакка салуу бар экен. 2015 жылы соттун судьянын камакка салуусу бар экен. Анан суда исполнительдин камакка салуусу бар экен. Анан суда исполнитель ошо өзү камакка салган кемес мүлктү өзү токтом чыгарып, ошол кемес мүлк ошол жанагы айткан фамилия айыл кишиге өткөрүлсүн деген токтомду бияка жөнөтүп, бизге жөнөтүптүр. Ошол сот өзү токтомун чыгарып, ал өзү салган эмени камакты чыгарыптыр, бирок бияка айтып аткандай 10 күндө 5 жумадан кийин болуп чыгарыптыр эмес. Катталган номерлери боюнчачы. Анан биз ошончо аз кызматты иликтөө баштай турган болсобуз, бестен талаш түшүнүксүзүн себеби суда исполнитель кайсы немеге таянган чыгарганда же ошол мурунку соттун чечимине таянып туруп анан өзүнүн токтомун чыгарып атабы. Ушуну мен азыр кызмат иликтөө жүргүзүп анан тиешелүү адисти биз эгер болсо отставить этебиз.
Анан кийин баягы жыйынтыгына карап туруп чечим кабыл кылабыз.